Саймак Жапыкеев, Жумалиевдин мүлкү конфискацияланат, кезек Сарпашевде. Чоң Казак каймылынын лидерлеринин бири Саймак Жапыкеев, жогорку кеңештин депутаты. Мурдагы министр Куанычбек Жумалиевдин мүлктөрү атайын органдар тарабынан текшерилип жатканын кабарлады. Муну Facebook баракчасы аркылуу сүйүнчүлөгөн. Жапыкеев кийинки кезек Сарпашевде экенин билдирген. Достор, сүйүнчү, Кудай буйруса финполиция укмуш иштеп бүт болгон мүлкүн спецназ менен Жумалиевдин асабняк, вилла, дворестерин баштады. Финполиция эл менен азаматтар элге тергөөнүн жүрүшүн ачыктап тургула. Кудай буйруса Розочка менен Куа браттын бүт мүлкү мамлекеттин эсебине конфискация болчудай болуп турат. Достор, кийинки кезек Сарпашевде дейт ал. Ошондой эле Жапыкеев Сарпашев боюнча маалыматтарды Чоң Казак каймылына берүүнү өтүнгөн. Чоң Казак каймылы буга чейин мурдагы министр Тайырбек Сарпашев тууралуу айтып келгенин эскерте кетели. Боронов баткендиктер менен жолукпай койду, эл нааразы болууда. Баткен областына чек ара чатагы боюнча иш сапар менен барган биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жергиликтүү тургундар менен жолукпай койгон. Буга баткендиктер нааразы болуп жатканын Telegram'дагы Сейчас КЖ баракчасы маалымдады. Биздин күч кызматкери элди коргоо үчүн эмес, биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронову коргоо үчүн келиптер. Ал эл менен жолугуп калктын көйгөйүн укпай жатат деп айтылат аталган маалыматта. Буга чейин өкмөт Боронов менен Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Ариповдун жолугуша турганын кабарлаган. Баткендеги чек арада кыргызстандыктар менен өзбекстандыктардын чатагынан улап ооруканага кайрылгандардын саны 25ке жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Айдаркендеги ооруканага жалпысынан 25 жабырлануучу кайрылды. Учурда агарагандай жаракат алган 4 адам ооруканада. Реанимациядагы 2 кишинин абалы оор деп бааланууда. Хирургия бөлүмүндөгү 2 бейтап орточо оор болууда. Калган 21 киши алгачкы медициналык жардам алган соң амбулатордук дарылоого жөнөтүлдү. Деп айтылат билдирүүдө. Жабыркагандардын керектүү дары-дармектер менен камсыздалганы кабарланган. Аталган ооруканага Баткен шаарынан реаниматолог жана травматолог жиберилген. Ал эми чатак болгон жерде учурда 2 тез жардам бригадасы иштеп жатканы айтылды. Эске салсак, 31 май күнү саат 12:30 чамасында Кадамжай районунун Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чыккан. Окуя боюнча интернетте бир нече видео тараган. Өкмөт кечинде маалымат таратып, эки тараптын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү сүйлөшүп жатканын жана чатактан жаракат алгандардын бар экенин билдирген болчу. Кыргызстан чектеш өлкөлөр менен болгон чек ара маселесин Россиянын ортомчулугу менен чечип алса натыйжалуу болмок. Мындай пикирин саясий серепчи, дипломат Бакыт Бакетаев Медиа Центр мультимедиалык маалымат агенттигине берген комментарийинде билдирди. Анын айтымында Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин чек ара маселесин 30 жылдан бери чече албай келе жатат. Өлкө өз күчүнө ишене турган болсо, ал дагы 30 жылдай кыйналышы мүмкүн. Ошондуктан Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстан өлкөлөрү менен чекит кое албай жаткан чек ара маселесин чечүүдө албетте үчүнчү мамлекеттин ортомчу болушу туура көрүнүш. Анткени үчүнчү жактын калыстык кылышы менен ортоктук пикир табылат. Мисалы, эки адам уруша кете турган болсо, алар маселесин териштирип алыш үчүн эки жакка тең бирдей караган, эки жакка тең жаккан үчүнчү адамга кайрылат. Ал калыс сөзүн айтат. Ошондуктан дипломат катары айтарым, Кыргызстанда коңшу өлкөлөр менен чек ара маселелерин натыйжалуу чечип алуусу үчүн Россияга кайрылуулары бардыгы үчүн жакшы аракет. Мисалы, АКШ же башка мамлекеттерге кайрылууга Тажикстан каршы болушу мүмкүн, же болбосо Казакстан, Германия же Кытай калыс боло албайт. Бул жерде Россиянын кийлигишүүсү чек ара чырын жараткан 3 өлкө үчүн тең маанилүү, деди Бакыт Бакетаев. Эч ким кайрыла электе эле Россиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров өзү айтты. Демек ал бир нерсени сезип туруп айтты. Балким Тажикстанга жана бизге айта турган сөзү бар. Бул маселеге чекит кое турган азыр ошол киши болуп турат. Себеби анын дипломатиялык жактан дүйнөлүк тажрыйбасы абдан чоң. Башка мамлекеттин мүмкүнчүлүгү Лавровко караганда шансы 50% деп кошумчалады ал. Белгилей кетсек, кыргыз-тажик жана кыргыз-өзбек чек араларында такталбаган аймактарды талашуудан улам эки тараптуу жаңжалдар байма-бай орун алып келүүдө. Мындан улам бир топ аскер кызматкерлери жергиликтүү эл арасынан жабыр тартып, каза болгондор да катталууда. Жакында эле Россия Федерациясынын тышкы иштер министри Сергей Лавров Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасындагы курч абал боюнча өзүнүн пикирин билдирген. Тилекке каршы бул маселе биринчи жолу эмес. Биз союздаштарыбызды сүйлөшүүгө, күч колдонуудан болушунча баш тартууга чакырабыз. Биз ортомчулук кызматын аткарганга даярбыз жана абал канчалык эрте тынчыса, ошончолук жакшы болот деп эсептейбиз, деп билдирген болчу.
Чоңойсон мугалим болом. Президенттин белеги 7 жаштагы секелекте ыйлатты. Эркеби 7 жашта ал турмуштун оор сыноосуна эрте кабылган секелек кыз. Энеси төрөттөн каза болуп, ал эми атасы миграциянын агымы менен кеткен көптүн бири. Кызы менен кабарлашпайт деле, дайыны да жок. Эркеби Ош облусунун Өзгөн райондагы Ана Кызыл айылында таята тайенеси менен жашайт. Чоң адамдын түйшүгүн эрте тарткан 7 жаштагы каарманыбыз тайене таятасы талаа жумуштары менен алектенген учурда кичинекей бөбөгүн карап, ага кам көрөт. Бүгүн 1-июнь балдарды коргоо күнүндө эркебүүнүн көздөрүнөн кубанычтын жашы акты. Анткени ал ноутбуктуу болду. Аны эркебүүгө президент Сооронбай Жээнбеков берип жибергенин айтып, өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев тапшырды. Ош облусунун башчысынан тышкары райондун акими, айыл өкмөттүн башчысы да эркебүүгө белектерди, шириндиктерди ала барышкан. Сүйүнгөндөн ыйлаган эркебүү чоңойгондо мыкты мугалим болуп, балдарды окутуу тилегин айтты. Мен эми бөбөгүмө ноутбуктан тамга үйрөтөм деди көзү жашылданган Секелеп, ал эми өкмөттүн өкүлү Жылкыбаев келечекте мыкты мугалимине Wi-Fi роутер берип жиберүүнү убадалады. Сыдыман. Мени сөккөн адамдарга сөгүү менен жооп бергеним үчүн 7,5 жылга эркинден ажыроо коркунучу турат. Буга чейин Октябрь райондук ички иштер бөлүмү тарабынан 1997 жылы туулган Сыдыман расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты козутуу боюнча шектүү катары кармалып, тергөө бөлүмүнө жеткирилген. 18 февралда блогердин баш коргоо чарасы каралып, ал 2 айга камакка алынган эле. Үй камагына чыккандан бери бир нече ай өтүп, бүгүн 1-июнда элге төмөндөгүдөй кайрылуу жолдоду. Менин соттук ишим бүгүн 1-июнь күнү саат 14:30 Октябрь райондук сотунда өтөт. Жеке оюм боюнча соттук иш өтө кооптуу абалда турат. Мени сөккөн адамдарга сөгүү менен жооп бергендигим үчүн 7,5 жылга эркинден ажыроо коркунучу турат. Мүмкүн сиздердин сотко келип катышууңуздар коомдун көзөмөлү менен сөз эркиндигин сактоо катары бааланып, адилеттүү чечим чыгып калат деген үмүттө кайрылып жатам. Эмоция абалында сөгүнгөндөргө сөгүү менен жооп берген сөздөрүмө 313 беренени таңылоо өтө ашыкча деп ойлойм. Азыр социалдык тармактарда ким гана сөгүнгөн жок. Апам президент Сооронбай Жээнбековго эне катарына дагы бир ирет кайрылуу жасады. Кайрылуу каттын көчүрмөсү ушул катка тиркелди. Чындап келгенде өткөндө апамдын кайрылуусу таасир берип үй камагына чыгарылдым окшойт. Ага сиздердин маал-маал менен чыгарган жаңылыктар, элдин пикири жана албетте президенттин көзөмөлү таасир берди деп ойлойм. Болбосо бул 313 берене менен үй камагына чыгуу болбойт экен. Себеби бул берене өтө оор кылмыш катары бааланат экен. Апамдын жазган сөздөрү толук кандуу чындык. Чынында эле биздин үй бүлөгө учурда жөлөк болчу жалгыз адам менмен жана биздин жашоо шарт дагы деле начар. Соттон сотуланып жатып жактоочуга дагы акчабыз калбай бара жатат. Башаягы 6 сот болду. Сөгүнгөнүм үчүн жаза алып келе жатканыма 4 ай болуп калды. 7,5 жылдык чечим чыкса бул аша чапкандык деп жазган блогер Сыдыман. Эске салсак 2020 жылдын 21 февралында блогердин апасы Махабат Молдомусаева президентке кайрылуу кат жазып, баласына эскертүү деле жетиштүү болмок экендигин айтып, баласы үчүн кечирим сураган. Төмөндө апасынын сөзүн өзгөртүүсүз берилди. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизден башка кайрылчу арга жок калды. Биринчиден, сиздердин алдыңыздарда жалпы кыргыз элинин алдында мен эне катары кечирим сурайм. Сизге кайрылуумдун себеби баламдын соттук ишине адилеттүү көзөмөл жүргүзүп коюуңузду өтүнөм. Мен Элмир Сыдымановдун жалгыз бой апасы болом. Балам Инстаграмда Сыдыман деп катталып блогерлик иш алып барчу. Анын блогерлик менен алектенүүсү мен такыр туура көрбөйм. Балам катуу жаңылып алды. Ал жаштыгы менен өзүнүн эмоциясына ээ боло албай, анын баракчасына кат алган хейтерлердин сөгүнгөн комментарийлерине жооп берем деп туура эмес сөздөрдү сүйлөп алган. Балам ошол эле күнү сөздөрдү хейтерлерге даректелгени жалпы түштүк элине эмес экенин тактап кечирим сураган. Эми Элмир Кылмыш кодексинин 313 беренеси менен шектелип 7 жылга эркинен ажырашы мүмкүн деп жатышат. Видеону көрдүм, сөгүнүптүр, өз оюн айтыптыр, бирок эч кимде аймактык кастыкты жаратууга үгүттөбөптүр. Балама болгону түшүндүрүү иштери жетиштүү. Менин акыбалымды түшүнүңүз. Эненин жүрөгүн эске алыңыз. Элмир үйдүн улуусу жана анын кичинекей бөбөктөрү бар. Сураштырсаңыз тезин анансыз. Биздин жашоо шарт өтө оор. Элмир өзү жаш боло бала болгону менен биздин үй бүлөнү камсыз кылган жалгыз ушул бала. Балам кичип эйел, өзүнүн жардамын аябаган саламатсыз адам. Айтмакчы балама издөө салынганы милиционерлер бизге айткан эмес. Балам Алматыда болчу, үйгө укук коргоочулар келишип, балаңыз бизге жолугуп кетсин деп эле билдирген. Балама өздөрү дагы телефон чалышып, 17 февралда кел дешиптер. 17 февралда Элмир Бишкекке өзү келди. Анан ошол күнү милиция бөлүмүнө балдар менен чогуу барып, ал жерден аны алып калышыптыр. Тергөөгө эч тоскоолдук жараткан жок. Эртеси 18 февралда Элмирди кое бербестен 2 айга камап коюшту. Баламдын башка менин
жаяна ар кишим жок. Мен анда-санда ашпозчу болуп иштечү элем. Эми жумуштан да айрылдым. Азыр мен сыртка чыга албай калдым. Элдин бетин карай албай калдым. Үч балам тең февралдын башынан бери кооптоот мектепке барыш элек. Балам адам өлтүргөн жок, уурулук кылган жок, эч бир адамдын ден соолугуна зыян келтирген жок. Анын айткан сөздөрүндө эч кимди касташууга дагы чакыруу болгон жок. Болгону өз оюн сөгүнү сөздөрү менен айтты. Эфирден сөгүнгөндөр үчүн 7 жылга соттоо бул өтө адилетсиз. Элмирдин эки жакты бөлөйүн деген такыр ою жок. Мен өзүм Жалабат областынын Каракөл шаарынан болом. Мен дагы түштүктүкмүн. Муну менен элмирдин элди экиге бөлөйүн деген ою болгон эмес экенин баса белгилейм. Сизден терең өтүнөрүм. Эне жүрөгүн эске алып, биздин оор турмуш шартты эске алып, элмирге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү гана жетиштүү экенин эске алып, баламдын соттук ишине Катардагы жарандын үнүн уккан Айкөл эл башчы катары адилеттүү көзөмөл жүргүзүп коюуңузду терең өтүнөм деп жазган блогердин апасы.